Справедливое решение. Что, вашу пользу, да? Пользу партии Кыргызстан, да. Суд он удовлетворил. Кыргызстан партиясы андан тышкарда башка партиялар бар. Аларга бизде мындай күмөндөрүбүз бар болот. Алар да катышпашы мүмкүн да. Ал эми Кыргызстан партиясынан башка да 3 партия катышпай калышы керек. Ошол маселелерди биз көтөрүп, жакта мыйзам биздин тарапта. Акыйкат биздин тарапта. Бизде буларда канча акча болбосун, канча күч болбосун, кандайдыр спортсмендер болбосун, биздин артыбызда мыйзам турат. Биздин артыбызда акыйкат турат. Ошол үчүн биз күчтүүбүз, биз жеңебиз. Аягына чейин чыгабыз. Аягына чейин жеткизебиз. Качан гана биздин муун ушуну аягына чейин чыгармайынча бизде өнүгүү болбойт. Артка кайтпайсызбы? Аягына чейин турабыз. Кайтпайсызбы артка? До конца. Бессрочный митинг болобу, барайын. Уктабайсызбы? Турабыз. Очередьтешип турайлы. Ошол жакка барайлы. Эми БШКнын алдына. Болду, биякта эми токтотту, мындай токтотпош керек. Мыйзам биздин алдыбызда турат. Мыйзам бизде турат. Биз тарапта. Бул спектакль болуп калды да. БШК бул жак бир да бар элечи, сүйлөшүлгөн бул. Тиякта эптеп тынчтап анан бияктан тиги чечим чыгарып алабыз деп негизи. Эч качан ушулсот. Элге иштебей койду да. Такыр иштебей койду. Бир да жолу ушул. Баарыбызды чакырам. Бүгүлөр анда тиги БШКнын алдына эле барып, бир акшуну талап коюп тура беребиз. Аягына чейин. Анткени бул партия, Кыргызстан партия 100% өтпөш керек. Бул мен айткан сөз эмес, бул мыйзамдын сөзү. Туура. Мыйзамды биз сыйлаш керекпиз. Мыйзам эң улук нерсе. Мыйзамды качан гана биз сыйлап, мыйзамды качан гана мындай катуу турсак, ошондо бизде өнүгүү болот.
Ant desek bizde uşuntup eptep septeyle jasap jürürüz. Eptep septep jasaganda toktotolur. Normalna kırgız degen jakşı jasap. 2021 yılı uşa eptep septep jasalbayız uşa. Andan sırtları. Uşa ölüyorsun sen mıdaki sana. Uşa kayrılı bolaz olmayı bu. Bu da iki stansada da karabat dedi. Kanday? Биз болсо бул жакты БШКнын жана айтпадык, бу сотко бердик, берилген. Бизде документтер бар, алар болсо азыр БШКнын катырак сүйлөйм. БШК бир эле нерсенин негизинде карашты да, бул жанагы официальный представитель документ бербей койду депчи. Бирок эч кандай видео жанагы фактыны караган жок. Журнал боюнча караган жок. Биз ушул боюнча БШКны сотко бердик. Бүгүн маалымат менин баракчамда барды, чыкты, дагы чыгарам. Соттун талаасында БШК менен соттошобуз. Бул бир. Экинчиси, биз кечегини жарыя кылганбыз. Эгер мыйзамсыз чечим кабыл турган болсо, биз жарандар менен жана оппозициячыл партиялар менен биргеликте мөөнөтсүз акциялар баштайбыз деп. Биз эртең тарапташтарды чогултуп, тегерек столдо кеңешип, кандай кадамдарга барабыз, ошол боюнча жарыя кылабыз. Силерге толук маалымат беребиз. Мен сунушту айтылам. Азыр баарыңар эртең бер чарчадыңар. Баарыбыз баралуудагы биз İki çoğuluştanla Sıymık Mırza'nı, Tilek'ti, sonra başka oşul aktivistlerdi, sayasi, apayistatçıl parçalardın bağrını çoğultup, tekrar oturup, mızamdılık boyunca güreşti baştaydı. Oşoğu bağrını çakıram, eğer makul deseler... Her gün lan, yoldaştanla olup vergile, oşaya kaç ya? Çoğuluk TRX tolu olup, oşoldayın başlayalım. Ankena hazır olsa, bayağı hiç aldığında işlerseniz plan davayı görmeye bağrınız duramayın. Oşun için erittin. Biz bu liderlerdi, arkın partiyaların bugünkü misal o şöyle bir bol, Atamekan, Çoğun Kazak, Reforma, Cana Koşlam degen partiyaların apajisi, o şöyle Caranlık Koğumdu, aktivistlerin bağırın çoğultağız, çakırağız, ondan giyip biz dağıtalardı koyağız, kayısı gündörü iş çaralar başlar. O şöyle için korkutuğulardan, arkandayın işlerin korkmağına sebep degen de biz mızamlı işlerdi kılatağız. Bağırdık mızan tarağındağız. O şöyle biz çoğulgandan giyin cariye veriyoruz, kandaya başlar, ne olur, cana bu sottuk talasında da sottalasındağı sottoşoğuz. Onun için ben oylayım. Sıymık Mırza Tilek biz buna eğer ruhsat verse bu adamları bol boş ol. Canağı toptu, çoğultu toğun moyun alalı, biz çoğultalı. Ondan dışkarı biz kaçan kandaya başlılar, biz caraya cazalı. Programı bağırın verelim. Makulsunlar mı? Evet. Anday bolsa bağırın arka rahmat. Uygu varalı, erten bolsa marmat çıkart. Çok rahmat. Hey el, utmuk biz. Zaten çok olduk elder. Bir tıyım vermey. Bir mınday kılbay. Bar. Harapayım. Çortaman adamlar. Maka geldik. Harap kuyvay. Harap kuyvay. Harap içmey. Tamam. Tamam içmey. Altıravuz he. Kuday Bursa. Uttuk. Cengiş. Bizdik oğlan. Gram perajı o etmeyle. Momça kişi bunu. Cengiş. Mıyzam tarafta oğlan. Mıyzam tarafta. Kanday bolsa da kimdi koldaşıvızı bildik. Dostlar. Emi. Ben bilmem. Ким кандай кылат, бирок мен уже азыркы моменттен баштап БШКнын алдына барам, ошол жакта болом. Пока мыйзам биз тарапка чейин, биздин бул тарапыбызды алмайынча, мыйзам иштемейинче мен аяктан кетпейм да. Ким кааласа кошулгула, ошол жакта турабыз, бүтөбүз, чечебиз. Бул деген эми аягына чейин мыйзам, биз мыйзамдан чыкпайбыз, мыйзамды эле талап кылып атабыз. Ошол үчүн келгиле муну эми азыр уктап анан баарыңар эс алып кийин деле эс алабыз. Азыркы аябай маанилүү момент. Маанилүү момент. Биз деген муну азыр мындай ар кандай нерселерге бербей башка жакка буурап кетпеш керекпиз да. Ошол үчүн баарыңарды чакырам, келгиле ушу БШКнын алдына турабыз. Провокация кылбайт, эч ким жазабайт, коркпош керекпиз. Мыйзам биз тарапта, ошол үчүн тияка барабыз. Ким каласа ушул жакта турабыз. Барабыз. Ким колдоп атса келип мындай ысык чайдан эмелерден алып келип мындай биз срочный митингде турабыз. Болду. Чечиш керек бул маселени раз и навсегда. Бул олигархтардын партиясынан башкалар, олигархтын системасына каршылар, баарыңар биригишиңер керек да, чоң кадат болобу, кимес болот. Азыркы правленияга каршылар, башыңарды бириктиришиңер керек. Пролетариат соединяйтесь. Күчтүк биримдикте. Эркекчеда күчтүк биримдикте. Биз кайра эле расмий айтып коеюн, мыйзамсыз эч нерсеге чакырган жокпуз. Баары мыйзамдын чегинде болуш керек. Ошол үчүн мөөнөтсүз митингге ошол БШКнын алдына чакырам баарыңарды. Келгиле
Öz üstün mızamdılık üçün bekem turup bereli. Eş jaka kaçpayız, eş kimden korkpayız, turağız. Baka mızam iştemeyince biz öz üstün pozisyonu getirmeyiz. Turağız, ayağına çeyin. Demek istedim, kışkan da jok. Biz karşıyız. Mızam aytı otat, ayakta mınar, kağızda jazılıp turat, uşol tamgalar menen jazılıp turat. Eğer de upalnomoçini predstavitel dokumentlerde alıp kelbese, anda bu katталбайт. Bular алып келген жок. Буларда жана подтверждающий документ жок. Ошондуктан азыркы чечим кабыл алганы бул биз мен оюнча мындай туура эмес болуп калды да. Бул мыйзамдын бузу. Одоно бузу. Одоно бузу. Чечим чыккан. Прям азыр жөйле барабыз, эч жакка эметпейбиз. Ошо БШКнын алдында турабыз. Негизи БШКнын чыгарган чечими туура жана мыйзамдуу болсо биздин оюбуз. БШКнын туура болду, эң туура болду, жалгыз гана мыйзамдуу ошол чечим болду да. Бүгүнкү сот чыгарганы Скажите про Да. Принял правильное решение. Акча деген мансап бул максат болбош керек. Это акча партия чечпеш керек. Здесь адилет партия, которая уважает эң негизги. Поэтому мыйзам да ошол деген талап кылат. Элге да ошол деген керек. Мыйзам болсо деген адилет. Бирок сот адилеттүү деген өзүнчө көрөт экен. Мынакей БШКнын чыгарган чечимин сот бүгүн деген жокко чыгарып койду. Ошол деген эми маселени баарыбыз талкуулайбыз кеңири. Бул кандай болду? Билеген борбордук шайлоо комиссиясынын комиссиясы бир кишинин чечими болгон эмес аякта. Комиссия чечкен чечимди бир сот тээп койду. Бир эле сот. Ошончо эми ошол деген БШКда отурган жанагы комиссиянын деген өкүлдөрү ушуну эми кантип кабыл алат? Азыр эми биз баарыбыз күтүп отурабыз. Борбордук шайлоо комиссиясы өзүнүн укугун, өзүнүн чыгарган чечимин кантип коргой алат? Ошону эми көрөбүз азыр. Өзүнүн чыгарган чечимин мынакей бул сотто коргой албай коюшту.
El gelip turup berdik, ошого карабай дагы коргоо албай коюшту. Бирок азыр көрөбүз. Дагы кандай булар деген өздөрүн деген укугун коргойт. Жөнөкөй элдик эмес, өзүнүн чыгарган чечимин булар деген соттон далилденбей коргой албай коюшту. Анда жөнөкөй элдердин кандай болот? Партиялардын кандай болот? Мына биздин Кыргызстандагы адилеттүүлүктү азыркы абалы ушундай. Бүт акча болуп калган. Бүт деген мансап болуп калган экен. Биз деген ушундай Кыргызстанды каалайбыз. Биздин деген жашап аткан өмүрүбүздүн максаты ошол болуп калып атабы. А бизге чындык менен акыйкаттыкты ким алып келип берет анда? Ушул маселелердин баардыгын биз деген бийликке жөнөтөбүз. Бийлик деген ушуга жооп берсин эми. Чоң азатты элдик кыймын төрагасы сөзсүз. Бүгүн азыр партия сурашыбыз керек алардан. Чоң биз деген аларга деген жардам берип мындан кийин бүгүн баарыбыз ушул жакта чогулуп отурушубуз керек. Мышыкага жардам берип. Эми мындан ары деген биз деген жардамыбыз аларга керекпи, керек эмеспи? Борбордук шайлоо комиссиясы. Эгерде керек болсо ар туруп беребиз. Бирок алар өздөрүнүн укугун кантип коргой алат? Ошону деген элге ачык айтып беришсин. Качан эртең сотко могу чечимди беришет. Кийин биз баарыбыз биргелешип ушул комиссия чыгарган чечимди кантип коргой алабыз? Ушул маселени азыр деген даки борбордук шайлоо комиссиясы сактай алабыз. Анан жолун күтөбүз. Башкысы эмес, анда деген борбордук шайлоо комиссиясы отставкага кетиш керек. Алардын чечими деген эгерде соттор деген үчүн келет. Жокко чыгарып койсо, алар өздөрүнүн чечимдерин деген коргой албаса, анда шайлоо деген чындык менен өтөт деп ким кепилдик бере алат анда? Келди, элдик кыймыл төрагасы чоң азат сүйүп жатып кетип. Урматтуу, аякта чогулган эл журт, бүгүн биз утулган жокпуз. Биз сөрөнү уттук, анткени маякка Facebook'тан, Instagram'дан көрө алалы канча деген балдар келип, ушу 5 сааттан бери ачка отурат баары. Мына сот эч качан элге иштеген эмес, бүгүн да иштеген жок. Акчалуу олигархтар кайра эле утуп кетишти. Элдин мнениясы чыпухада буларга. Анан Кудай буйурса могу Кыргызстанга до конца турабыз. Кыргызстан шайлоодон чектелсин деп. Момча эл эмки верховныйга берсе аяка да барабыз. Мирный митинг өткөрөбүз үчүн турабы жигиттер? Тура, тура. Соттун чечимине макулсуңарбы? Жок. Мына макул эмес эч ким. Анан ушул эле акча баары. Ошол эле акча качан ойнобой калат, ошондо биз жеңишке жетебиз. Акча ойнобой калган күндө келиш керек да. Ошо, рахмат. Чоң азат офиске, офиске дейм. Отур. Эй, достор! Все анда, рахмат баарына. Жаран, жаран кайра айтып коюсуз, эртең биз ошол тилейбиз. Эртең, Кудай буйурса, Facebook'ta мында карап турууга жакшы, баарын айтабыз. БШКга барабызбы, кайка барабыз. Бирок БШКнын чечими туура болгон. Ушу соттун баарын караш керек болуп калды, өзүчү. Рахмат, достор. Карадыганда, Мирна тарап кет, Мирна тарап кет. Тарап кеттик э? Бышыкага кетип атышат. Оо, тарадык ошо. Бышыкага. Бышыкага барганы Бышыкага. Телек. Банда. Я уже всё. В прямом эфире. Ты пришёл. Ну, мы скоро будем. Чикан пойдёт? Я домой.